Karasugut айылында жайгашкан үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун башкы дарыгери Гүлмира Мадазимова тез жардам унасынын айдоочусу жумушун жана милдетин так аткарбай жатканын айтып кайрылды. Аймакта калк жеш жайгашкандыктан кооптуу кырдаалдагы көп каттала турганын белгиледи. Мыйзам боюнча тез жардам унасы мекемеде турушу зарыл. Башкы дарыгердин пикиринде мекемеде иштеген кызматкерлер эки ачага бөлүнүп, комплекстүү иш жүрбөй жаткандыгына дагы токтолду. Ушул жогору жактардан суранган бир көйгөйүм бар, ал ушул жердин 103 машинасы бар. Ошону ушул айылдын ичинде иштетип берсе деген оюм. Элдерге жардам берип, кимдир бирөө чечип берсе жакшы болмок бул жердечи. Себеби бул жерде элдер кыйналган, инсульт алгандар бар, ар түрдүү ооруган оорулар менен оорулуулар бар, алар өздөрүнүн машиналары менен кетип атат. Анан кийин айта берсе медициналык тармакта көйгөйлөр, проблемалар толтура ошолорго. Biraz bolsa dağı oşo 103'ün jardamı tiyiş kerek. Men özüm ile süylöp jatkanday sezilişim mümkün. Birok bul jerde uşul Karasögöttün başka elderinden de sorap körgülü. Kanday uşul jerden maseele köйгөйү bar. Bul medicina tarmagında kıyısı Karasögöt kanday bolup jatat dep sorap körüngüzdür. Anan keyin birotoло takталat bul маселечи. Катта талдык айыл өкмөтүнүн айылдык кеңешинин депутаты Санжарбек Жумабаев бул көйгөйдү чечүү үчүн көп убакыттан бери убара. Тез жардам унасы жана айрым мед кызматкерлерге өз жумушуна шалаакы мамиле кылаарын айтып, кайрылган жашоочулар дагы көп экендигин белгилейт. Алими тез жардам унасынын айдоочусуна бир катар эскертүүлөрдү берип, талаптар дагы коюлган. Эл өкүлү калк саламаттыгы кооптуу болуп турган мезгилде көйгөйдү райондун акимине чейин жеткирген. Бизге аябай көп кайрылышат, элдер кайрылат, биздин скорубуз келбейт, врач кайрылат, бизде дары-дармек жетишсиз. Анан элдер талап кылат дары бер деп. Анан бери келсе дары-дармек жок. Кайтып врачты урушат, сен алып келбейсиң, сен өзүң сатып жеп атасың деген дагы сөздөр болот. Мындай айтканда өтө андай шалаакы мамиле кылып атат да скорый дегенгечи. Tez yardım makinesi tez yardım da. Bizde çok güzel. Kaysı malda vızıp para, tünü, günü alıp işteş gerek. Bu ağında geliş gerek. Bu yerde mümkün olsun yere koyup yerde oturuş gerek geçken. Aylık alıp çivat at, erteminden saat 8'de başlarla, 9'da başlarla oturup geçip geçeyin, oturup geçiş gerek bu yerde. Rayon administrasyonuna vardık, hakimge de vardık, hakimin orun başlarına 3-4 yıl var mı? Ben bu yılki yılın eşevinden, erte cazdan beri, karantin alından beri 3-4 yıl şu uğraştar men jürem. Эзүчүн угуп талашып аяк баяк менен бар. Ал арада мекеменин тазалоочу кызматкери Гүлнара Мусабаева айдоочу жумушун өз убагында аткарып жаткандыгын билдирди. Биздин топко дагы өзүнүн ачуу сөздөрүн айтып урушуп жатты. Мага өзүнчө эле мындай эмне болду? Бизге айтабыз деп көн, көйгөйүбүзгө айтабыз да. О, сиз башкача айттыңыз да. Сен мынтип кырксаң, мен сени менен башкача сүйлөйм. О, кыртпай ошон толуктан. Мен көгөмүн бүгүн саат канчага чыксам. Мен эми убагында каякка болсам басың, мыяк барайлы, ояк барайлы деген көйгөй жок. Эми барып атат, барып эле атабыз. Эми азыр бүгүн чалсак, бирок албады бүгүнкү күн. Айылда тоям бар. Айылда той бар экен, ошого чалсак албады. Болбосо азыр айттык, одон алдын келгенде. Аяка барышыбыз керек экен эле деди. Анда күйөөңүздү чакырбаң, скорун чакырайлы, бирге барайлык деп айттык келгенде. Ана зоону кылсак, бирок недоступен болуп туруп алды. Анан күйөөсү менен кетти. Эми билбейм, скорге жаман оймам жок. Тез жардам унанын айдоочусу Акылбек Акимбековдун үйүнө барган учурда ууна токтолуп, медициналык жабдыктар эшикте турганын көрүүгө болот. Окуяны түшүндүрүлүктө эле дароо Акылбек мырзанын аялы чыгып, бул сөздөргө токтолду. Черес жүр болуп кетет, эй балам, ким деле болсун жаның чыгат. Черес жүр. Паптан үйгө жеткил, үйдөн кайра папка алып кел. Агалайып бензин болобу? Мисалы үчүн эми мындан мурун өзүбүз жаныбыздан ашыкча өкмөт берген бензинден ашыкча бензиндин баарын баш булакка барабыз. 10 литр берим. Айыл өкмөттөн чакырды, Оштон чакырды, Карасуудан чакырды, колхоздун жана координаты чакырды. Ошо жака барабыз деп бензин керек болсо өкмөт бергенден ашыкча бензинди үйдөн 92 куюп берип атканда мен муну менен урушуп баштадым. Сен уже ашыкча берип атасың. Ашыкча берип атса ким деле болсун биз эми бала чакабыз бар, тирлигибиз бар, турабы? Айылдык үй бүлөлүк дарыгерлер бөлүмү Папан айыл өкмөтүнүн үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун карамагында. Мекеменин жетекчиси айдоочуга оорулуу өтө оор абалда болсо гана барарын айткан. Мындан тышкары дарыгерди үйүнө жеткирүү же алып келүүгө уруксат бербегенин, тез жардам унасы үйүндө турушун билдирген. Ал эми тез жардам унасына ай сайын 120 литрден күйүүчү май бөлүнөт. Айдоочу 13 жылдан бери иштеп келет. Милдетим 3 эле милдет.
tijjalı oru olup kalsa, putu sınıp kalsa, je üsük bolup kalsa, çakırsa baram. Çakırsa le. Bolbosa men barbayım, buğa men hiç ne kılbayım. Bu özü, papanga barasanızlar da le, özünüz sürayısınlar, direktör var. Direktörden sürayınızlar. Men en üç yıl yolu baram da. Başka halinde gönlü ısıtmalap, gönlü münde oru kalkanına barbayım. Ana maşına mı gidiyor, çıkırat, barat. Oşa direktidir, oşa ruhsat verse, bizge, buna şu vıraştı, sen taşıysın, sen balını oyu aparasın, deyse aparağız. Onda yok da, ondaydı, hem özünden sürayısınlar. Eğer bazı papan var, sürayısınlar. Kalktın salmattığı kovuptu olup durgan mezgilde, öz cumuşuna şalakı mamle kılgan kızmatkellerge tez arada çara görülüşün ülke başçı, hükümet başçı dağı tınımsız aytıp keled. Aymakta kuydurgu jarası dağı katılıp bir ayıl toluk karantinde. Salmattık saktoo tarmağındağı dal ушундай элдин нарасылыгын туудурган көйгөйдүн чечилишин эки тарап тең талап кылат. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ. Akıl aka var mı akıl aka? Siz izlep geldiniz. Aa, yakşı. Kandaysın abi, yakşısın abi, video girgili. Ona siz sığar mı, siz sığar mı? Sığar mı? Lavallar, Sibir Jarası önce tartanan, skor önce amir tatlı gidiyor. Hmm, mayli, tatlı vergili. Ne oldu? Niye jalıp, niye? Bizge, ne gizli? Ama izan boyunca, skori, жана немеде фапта туруш керек, ошондой бир шарттар бар да. Азыр билесиз, шаарда скорый абадай керек. Мына бул саламаттык сактоо тармагы, реформаланып аткан тармак. Азыр президент өзү кызыктар, мамлекет өзү кызыктар бул тармактын жанданышына, бул тармактын ачылышына. Ошо мен азыр эч ушундай сиздиги дагы, сизди дагы жамандабайм, аны дагы жамандабайм, аны да тартпайм. Мага калыстык керек. Алардын да пикирин угам, сиздин дагы пикириңизди угам. Машина жакка барайын. Машина жакка барайын. Ошондо негизи айтылып чыктыгы. Өзүчү немеде мурунтан бери, илгеттен бери врачка соп үстүнүн скорыйды шопур кылып берген эмес. Жок, алиге топтоптуп, сен угуп турсаң, мындан мурунку врачтар ам ошо өздөрү билет. Ояктан Карасуудан, Оштон келгендер ам билет ошонучу. Бул шопурду отдельный ушу Карасөгөттүн врачын гана ташыйт деген неме жок. Бирде Карасөгөттө больной болсо, ошондой пандемиялар болсо тынбай иштейт. İşte bu da. Birok, misal için bana al dışından bir durat, onu özleyem gelsin. O tünlü bir malda hoşta kalat, 12'de 1'de. Bana al dışından kızı bolganda gelip ap getet ele. Kızı bolmağın için en oturayın o şey, merim cetim bolganda al dış gelip ap getet bolçu. Men cetede duram, men ap getpe yatat, akıl akamı cönetim için cenge men alıp getsin degen vakti mi? Betine en koyup verim. Tünkü saat 12'de olsa, 12'de 1'de olsa, 1'de 11'de olsa, 11'de 9'da olsa, 9'da kuda ap gelip üyüne cetkip taşta vatkan. Bir günde iki yolu balinoy diyem aparıp taştı vatkan. Aparğan da aparıp vatkan. Men misal üçün janında maşına teknik aken eskirdi jürbey kalat. Oşanı koşa türtüşüp, suusun koyuşup, oşaka çeyin türtüp men. Oşantip anan unanı jönetip işke barıp gelip vatkan. Tura. Men o el menen işteşken elde razı kılış kıyın. Ayrıkça hazırmış şu jakından beri, misal üçün buna jazdan beri bir özü işten arız yazıp бирөөлөр үчүн эле, бирөөлөрдүн эмеси үчүн эч кимде күнөө жок эле арыз жазып өзү чыгып алып иштеп, кайра ушулардын баарын күнөөлөп, медсестраны, оногу жанагы санитарканы, мунону күнөөлөп, мени силер папанга жамандап жүрүп, мени иштен чыгардыңар деп, кайра өзү буларды жаман көрүп атат. Өзүнөн өзү муну эч ким жамандаган жок, эч ким нерсе кылган жок. Мына экөө ажырашып кеткенде мен ортого түшүп ошо келинди раша поддержка кылганмын. Жок, токтоптур. Мен аны тартпайлы кой. Мен эми айтып атам да, мен раша поддержка кылганмын. Мына Абдыш эшигине бардым букам, машина менен кошо барып Абдыш жакшына кийин жарашкандан жакшына жашагыла укам, мынткеле дедим ба Абдыш? Же дебедим бе? Жок, дедим бе? Сага бир оос жаман сүйлөдүм бе? Gülmire yokum, mınkile silen eceğine sizden ben karız mı dedik. Ben sizden çok karız, benden karız bol bol yokum. Mağa yokum, baktılı yaşasan benden karız emezsin. Wow, ben tolika hoşunday gana sözlerdi, bunlarla ben hiç yoksa. Yemi misal için, çeres çürbü olup gidiyor. Ey balam, gimdeli olsun, canın çıkart. Çeres çür. Faptan yüge cetkir, yüden kayra fapka apken. Ağalayıp benzin bulu. Misal için, ben bundan vurun. Özümüz canımızdan aşıkça hükmet belgen benzinden aşıkça benzinin balık baş bulak alırız. 10 litre verin. Aylokmetten çakırdı, Oştan çakırdı, Karasudan çakırdı, Kalkoz'dan
жана координаты чакырды. Ошака барабыз деп бензин керек болсо өкмөт бергенден ашыкча бензинди үйдөн 92 куйуп берип атканда мен мен ушу баштадым. Сен уже ашыкча берип атасың. Ашыкча берип атса ким деле болсун биз бала чакабыз бар, кирли көз бар, турабы. Эми аны черес жүр. А мисалы үчүн директор айтат, бул не кылганда кийин булардын пикири келишпей калганда анан директор аркылуу сүйлөшүп калды. Папандын директору булардын үстүнөн чоң ал. Эй, сен тяжелый больной болсо апарасың, айылдын ичине апарбайсың деди. Айылдын ичине больной болсам келин какыл экен, онуга барабыз, ошону көрүп колдойбуз, кайра келебиз дейт. Ошо эми бул болду. Санжар, мисалы үчүн сен дагы жамандапсың. Мына мен сага айтайын улум. Түндөп мисалы үчүн саат 12:01 токтоп тур. 12:01 акыл экен мына ушуну алып келип үйүнө жеткирип таштап атты. Ошо малдан сен билбейсиң. Билем оны. А ошо аяш атам иштебейт деп айтыпсың. Кайрын алып келгенден билем. Билесиңби? А күндөп түндөп ташып жаман мен укпайм мына балдарды. Бензиним калбай калды дегенде мен Гүлмирага айтып атканда эми болуп атат беш. Гүлмира айнан айткан. Эми чи мына кайсы бардык нерсени өткөрүп берет. Эй, көлөр, мындай да азыр мен мен ушу карасөгөт деме? Э оны неме болбойт? Мен карасөгөт өзүм шофурмун да. Менин милдетим өзү. Эң милдетим үч эле милдет. Тижалый оору болуп калса, путу сынып калса, же үсүк болуп калса, чакырса барам. Чакырса эле. Болбосо мен барбайм. Буга мен эч не кылбайм. Бул өзү папанга барсаңыздар дагы өзүңөр сурайсыңар. Директор бар. Директордон сураңыздар. Мен эң үч эле жол эле барам да. Башка алгиндай жөн эле ысытмалап, жөн эле мындай ооруп калганга барбайм. Анан машинам үйдө турат, чыкырат, барат. Ошол эле өкөлөр. Мен көйгөйүм бар, анан келиндин көп немелери бар. Эми эң немеси эле машинам. Иштебейт деген эле жери бар да. Кече чакырды, кече чакырды бардык. Кече барып келген. Чакырган күнү мен даяр мына машина. Кече папанда аварияга калып өзүнүн машинасы. Мына машина ошо жакта жүрдү. 2 ай. Бир ай отпускада болдум, бир ай ошо жакта болдум. Ошодон бери мен иштей элекмин. Мына турусун айтыш керек да. Мына кече биринен чыктым, кибиринен берип, мынага бир жолу барып келдим. 2 жолу барып келдик. Бир жолу жөн эле машина менен бардык, бир жолу скорый менен бардык. А одон бери бизди чакырса барабыз да. Одон бери буда бизге уруксат жок. Бул келин мени тижалый оору болуп калса чакырат. Болбосо башка жөн эле мени ошол жерге апарып келип бирөө ооруп атат десе, ондой апарбайм. Эгер ошондой билгиң келсе директорго папанын директору ошол папанын директору борборунун директору ошондой ошондой деген да. Үч эле жол көрсөтмө берген. Тижалый убакта гана алып барасың. Анан жөнгө бензин жок да, эч алар уруксат жок. Жөнгө айына канча бензин бөлүнөт? Айына 120 литр, 110 литр бөлүнөт. Ошону бүт мен өзүм жазам, каяка барган жазат, өздөрү жазышат балнойго. Анан тижалый балной болуп калса биз алардан албайбыз. Анан көлө мындайраак орточо болсо 10 литр куюп берет. Башка эч неме кылбайт. Рахмат. Бизде мындай бир дагы неме бар, мыйзам боюнча айтайын. Сизге ошол директор ошентиптир, бирок мына шаарда мыйзам боюнча тез жардам унаасы фаптын алдында туруш керек. Может бирөө сиз айтмакчы тоодон кулап кетет, бирөө путу сынып калат. Ошондо бул даяр туруш керек. Даяр да. Эмелер бар. Мындайдычы, мындайды айтып келип атабыз. Келгенден бери эле айтабыз. Себеби бизге алыстык үчүн мага өздөрү уруксат берген. 2-3 литр өзү чыгарат. Эгер мен коюп кой десе коюп кой берем. 2-3 литр чыгарат, өзү чыгарып алат каяктан болсо дагы. Ошону сиз звонок кылганда бара коесуз. Мен звонок кылганда мына элден любойна сурасын. Ошол убакта барабыз. Эми бузулуп эле калбаса техника ошол убакта барабыз. Ал о жерде турсун, мына жерде турсун. Анан бирөөгө коюп койсоң, бирөө кышында неме болсо суу куюп бериш керек. Стадрина ысык суу, муздак суу, башка. Бул жерден мен өзүм куюп апарам. Эгер неме болсо, тас болбосо, буйрулуп алса. Ошого бул башында келгенде эле ошондой уруксат болгон да. Келишим ошондой болгон. Келишим ошондой болгон. Анан мен 13 жыл болду. 13 жылдан бери эч неме жок. Эле мына келин 2-3 жылдан бери келди. Одан бери жакшы эле иштеп атты. Анан жаңкы жеңең айткандай, быйыл өзү кичине нарушение кылып туруп чыгып кеткен. Анан кийин эле бизди жамандап, кийин зорго кирди кечеге эле. Мына коронавирус болгондо карасууга каттай берип.
girdi. Anam ben odan beri, ana işte yaşı otam, burun kayda. Aittim ki ben 30 kadar oldum. Anam buna maşına buzluk al. Maşına o şeyakta oldu. Papanın avaryası. Ben keçe ap geldim. Buna keçe ap gelgenden beri iki yolu toz bulaka çıktık. Bir yolu gönlüne nememeden çıktık. Cön maşına bile. Bir yolu nememeden çıktık. O şey nememeden. Başka çakırlılık. O bırak gavra çaytkan o dargel aytkan жерге эмдөөлөрдү убагында бардык нерсе убагында жүргүзүлөт. Жүргүзүлөт, жүргүзүлөт. Онда ич, онда бизде ондай болбойт. Өзүнөн да сурайсыздар, өзү да кайсысын. Эгерде ошол бул ушундай мен апарыш керек эле, башка болуш керек десе, папандын директоринен барып уруксат алсын, кагаз бара беребиз. Безинди куйса мен эмне бара берем. Онда ич бизде онда жалп болгон эмес да. Ошо директордун ошо уруксат берсе бизге мына ушу врачты sen taşıysın, sen balnoyga aparasın dese aparabız. Onda yok da ondaydı. Hem özünden suraysızlar. Eğer bansa papanga varıp suraysınlar. Bizde onda hiç demez yok. Benim adım Akılbek. Familya? Akınbek. Akınbek. O şu. Bu kadar.